Мына мен съемка баштадым уже. Мына биякта «Видеосъемка запрещена» деп турат. Это Рестин ичи. Саламатсызбы, эже? Мына «Видеосъемка запрещена» дейт. Иә. Это «Видеосъемка запрещена» деп турбайбы? А ким жазды эле ушуну? Бар ошого эмеңер. Запрещать эткенчи кагазыңар. Милиция чакыргыла да, запрещено деген тартып атпаймынбы? А эмне боюнча? Жөн эле? Эмнеге тартасыз? Жөн эле тартып атам. Запрещено, значит. Ошо запрещено кагазыңызды көрсөтүңүздү. Эгерде бар болсо, милиция чакырыңыз. Бизде ушундай запрещено, биздин мыйзамга баш ийбей атат депчи. Мен күтүп турам эже ошол жакта. Начальник каякта экен, эже? Сиз эмне боюнча келдиңер? М? Эмне боюнча келдиңер? Тиякта «Видео съемка запрещено» деп турат. Негизи ооба. Запрещено, э? Арестте карап калдым. А ким запрещать этип атат? М? Иә. Биз негизи өзүбүз илип койгонбуз. А эмнеге сиз, если биздин конституцияда не запрещено болсо, силер запрещать этип атасыздар? Же силердин мыйзамыңар биздин Кыргыз Республикасынын конституциясынан өйдө турабы? Анан тура алып саласызбы анда? Кандай дейсиз? Алып саласызбы? Алып саласызбы? Ошо кагазды. Мына биякта да ана «Видео съемка запрещена» деп турат, туурабы? Мында да. Чакыргыла милиция мага анда. Эмне? Милиция чакырбайсыңарбы? Милиция эмнеге чакырабыз? Мына запрещено деп турат. Мен тартып атам да, мага чакырбайсыңарбы? Мына мен тартып атам бияка съемка. Ошол видеосъемка запрещена болгон үчүн эле тартып атасызбы? Запрещено болгон үчүн тартып атам. Ошондо мага милиция чакырбайсыңарбы? Биз ага чейин барган эмеспиз эми. Ага чейин барбасаңар, эмне муну чаптап коесуңар анда? Чалып чыгып кеткен. А эмнеге чаптап коесуңар анда? Ага мен чаптаган эмесмин. Ким чаптады эле? Мен билбейм. Эмнеге сиз ушул жакта иштейсизби? Атыңыз ким? Нурайым. Нурайым, биякта иштейсизби? Ооба. Сиздин кабинетиңизде чапталып турабы бул? Ооба, менин кабинетим. А эмнеге чаптап коесуз анда? Билбейм, мен келгиче чаптаган. Анда алып коюңуз анда, мен кетип калайын. Жок. Ошол болчу. Мени. Барбы орун басары? Биякта. Орун басар жок азыр. Эч ким жокпу? Кайда орун басар? Алып коесузбу, мен кетип калайын. Алса алып коюңуз, ошол эле. Азыр алып коюңуз да, эмне үчүн биякта? Бизге электр энергия боюнча проблема боюнча келет. Электр Жок, мен ошол боюнча келдим. Мына кагазын алдым, азыр мен кассага төлөдүм. «Съемка запрещена» деп турат. Мен ошого карабай, иә. Ошол боюнча. Ошого карабай мен съемка кылып атам азырчы. А запрещено болсо эмне, силер милиция чакырып, мени мыйзам бузуп атат деп чакырышыңыз керек эле да, эмне турасыңар? Либо илбегиле, либо чакыргыла да, эмне? Бул эмне, секретный жерби? Жок болсо, алып коелу могу кагазды анда, мен кеттим. Ошол эле керек. Ооба, ошол эле керек. Йылды жакта да турат, ошону алып коелу. Ютубта Таза кыргыз каналы. Алып коесузбу же албайсызбы? Эми алса алып коелу, анан эмне баары тартып атасыңар да. Жок, ошол алып койбойсузбу? Чтоб менден да бирөө келгенге запрещать этпегендей болушу керек да. Мен мындай бирөө келет, мен келип кетем да. Дагы бирөө келип, а муну көрүп, силерге ишенбегендей болушу керек. Барбы могу «Съемка запрещена» деген кагазыңар? Бизде билбейм, алса алып коелу, андан эмнеси бар экен. Бизге элдер өздөрү кайрылышат, бизге элдерге кайрылган суроолоруна жооп беребиз. Андай эмне жок, жалоба жок. Жалоба жок болсо, баары нормальный болсо, а эмнеге съемканы запрещать этип атасыңар? Алса алып коелу. Ылдый жакта да турат, ошону дагы алып коелу, мен кетейин. Анын ылдый жакка жооп бере албайм, мен кабинетинен алып бердим, кабинетинен алып койдум. Бул жактан алдыңар, э? Качан келет директоруңар? Начальник. Начальник. Биякта эле негизи жанында чыгып кетти. Все, мен азыр келем. Жокпу биякта башка ответственный андан башка? Андан башка ответственныйлар старший инспектор, абоненттер менен иштеген адамдар. Каякта бар? Астында старший инспектор бар болуш керек азыр. Хорошо. РЭСте жүрөбүз. Везде видеосъемка запрещена. Мына биякта да турат, тиягында да турат, биягында да турат. Видеосъемка запрещена. Эмне, биякта секретно иштеп атасыңарбы? Жашынып иштеп атасыңарбы? Эмне маселе менен, байке? Жок, начальник жок экен азыр кирсем. Эмне себептен муну кана барбы, могу видеосъемка запрещена, чакырбайсыздарбы милиция мага? Өзүбүздүкү ал, өзүбүздүкү. Эмнеге өзүңөрдүкү болот? Бул конституцияда не запрещено биздечи? Силердин эмне, өзүңөрдүн ич ара мыйзамыңар конституциядан өйдө болуп кеттиби? Андай болсо тарта бер, байке, тарта бер. Мен тарта бербейм, оларды алып коюңуз деп атам. Менден башка келгенде да, чтоб бирөөгө запрещать. Мыйзам биздин өзүбүздүн ич ара. Ич араңар үйүңөрдө кыласыңар, түшүнөрбү? Үч араны өзүңөрдүн үйүңөрдүн ичине каалаганды, бул өзүңөрдүн частный үйүңөрдүн ичине илип ала бергиле. Бул деген общественный место, түшүнүңөр. Эле биз илбей эле. Ким илди ошону? Руководство чечет. Биякта начальник келдиби? Ич ара мыйзамыбыз дебедиби? Все хорошо, күтүп турам азыр. Ким аты? Алмаз. Алмаз, э? Өзүңөрдүн ич ара мыйзамыңар өзүңөрдүн үйүңөрдө болуш керек да, бул общественный место, түшүнүңөрбү? Бул общество. Эгерде болбой эле мына видеосъемка запрещена деп претензия эметсеңер, милиция чакыргыла мага. Болбой эле тартып атат депчи. Эч ким сага претензия койбой эле да, байке, тарта бер. Жок, тетиги претензия эмес да, эмне, мына үчөө турат, үч претензия турат. Тартпай эле кой, дизлайк. Мына монда объект находится в видеонаблюдение туурабы, под наблюдение. Мен эмне, мага претензия эметип атам, мен кирип келгенде эмне тартып атат мен депчи. Мен анда жазып албаймынбы маяма, мени тартканга запрещено депчи. Я. Жазып алганда мен киргенде өчүрүп турасыңарбы муну? Жок, өчүрүп турасыңар мен киргенде. А, бул мына жазуусу бар экен, запрещено экен деп. Мына Каракол шаарынын РЭСинде жүрөбүз. Биякта ошо видео съемка запрещена. Биздин конституция боюнча определенный эле жерлерде видеосъемка запрещена. Рұқсат, э? Рұқсат. Ассалам алейкум. Ютубта Таза Кыргыз каналы эке. Менин атым Рыскелди. Сизди видеого тартып атам, байке. Айтып коеюн. Могу видеосъемка запрещено деген бүт везде кагаздарды илип коюптурсуңар. Анан менде ой кетти, биякта эмне жашыруун иштеп атышабы дегенчи. Эч кандай жашыруун иш жок биякта. А эмне бул кагаздарды илип койгонсуңар? Же биздин конституцияда разрешениеңар барбы, съемка запрещено деген? Биринчиден, ар бир кабинетте, ар бир залда бизде видеокамера турат. Ал силердики да. Биздики. А биздикичи? Анткени ар бир кардар келет, кагаздарын жоготуп алышы мүмкүн, тигинден мындай болуп калышы мүмкүн. Ал силердики. Ал не только биздин интерес эмес, ал кардар, анткени биз эл менен иштешебиз. А меникичи, интересим өзүмдүн. Мен мисалы үчүн азыр мен сизди тартып атам, жанатан бери объекттин ичин тартып жүрөм. Эгерде меники мыйзамсыз, запрещено боло турган болсо, эмне үчүн мага милиция чакырып, үстүмөн иш козгобойсуңар? Сиз өзүңүздүн ишиңизди кылып атасыз да, тартып атасыз. Ооба. А биякта ошол Тартпа деп элем. Тартпа деп жазылып турбайбы, байке? Туура эмес иш кылсаңыз, мисалы үчүн, туура эмес иш кылып, сөгүп саксаңыз, анда биз андан милиция чакырганда укук көрөбүз. Сиз эчтеке кылбай элесиз да, сиз өзүңүздүн мыйзамыңызды аткарып атасыз, өзүңүз конституцияңызды, праваңызды аткарып атасыз, туурабы? Туура, байке. Сиз ошол Сизге эч ким претензия кылган жок, тартпа деген жок, туурабы? Тартып атасыз. Жок, сизбе тартпа деген жок эмес, байке. Тартпа деп атпайбы залдын баарында ошо. Кайсы жеринде жүрөт? Жүрүңүзчү, мен сизге бүт көрсөтүп берейин. Ичинде могу залда 10 чакты отурат. Ал деп өчүрүп эле коебузбу, экөөбүз мындай жакшынакай сүйлөшөбүз. Жок, ошону жүр, көрсөтүп берип коеюн, байке. Бул бияктан, байке, жарандардын эмесин чектеп коюп атпайсыңар. Запрещено, видео съемка запрещено. Бул силерде тети видеокамералар турбайбы тияктачы? Бул силердики, туурабы? Бул силердики. А меники болсо, тартсам мага запрещать этип атат. Мен өзүмдүн отурган жеримде да теме камера турат. Азыр экөөбүздүн сүйлөшүп атканыбыз эле запись болуп атат. Болуп атканыбыз. Анткени буякта прозрачность бар, эч ким жашырган эч нерсе жок, эч нерсе болбойт. Любой время келип, камераны көтөрүп, даже менде турат, замымда турат, главный инженерде турат, ар бир жерде турат. Эмне сүйлөшүп, эмне болуп атканын өйдө бүт көтөрүп. Мына ошо силердин ишиңер да ал. Бул силер үчүн, өзүңөрдүн безопасностуңарга. Бул онлайн эмес да, элдин баары көрбөй эле да биякта. Онлайн эмес да бул ичиндегичи. Онлайн эмес, бирок көтөрсөк болот. Ооба. А эмне үчүн ошо биздикин чектеп атасыңар дейм да, элдикин запрещено тиги видеосъемка деп. Силерди эч ким чектеген жок. Бул биздин конституцияда уруксат да бүт общественный жердечи. Анан силердин өзүңөрдүн ички тартип конституциядан өйдө болуп атабы? Мен дагы жолу айтып атам, эч кимди эч ким чектеген жок. Эгерчи, байке, чектебесеңиз, мен сизден суранайын. Сиздин өзүңүздүн укугуңуз. Мисалы үчүн, тартып атасыз, мен сизди тартпа деген жерим жок. Жок, деп атпайсызбы, байке, залда чаптап коюп тартпа деп. Ушуну айтып атпайсызбы? Кайсы жерде турат? Жүрүңүзчү, көрсөтүп берейин. Могул эшиктен киргенден баштап бүт жерде турат. Ошонун баарын алдырып коюңуз, мен сизге рахматымды айтып чыгып кетейин, байке. Азыр кол чаптап турган болсо кечирим. Сразу алып коелу, э? Азыр чогуу эле. Аба. Жакшы. Биринчи этажда каласың. Бүт экинчи этажда, э? Рахмат, байке, жакшы туруңуз. Жакшы барыңыз. Ооба, жакшы туруңуздар. Мына буларды дагы. Чоң кыз. Да, ты потом белем. Экинчи чаптама жок, э, мынтип, э? Мына мында да турат. Бүт жерде экенби, каждый шаг? Эми биринчи этаждагылар дагы. Мына Каракол шаарында рейсте жүрөбүз. Видеосъемка запрещено деген кагаздардын баарын алып атабыз. Тышта да бар да, э? Все, теперь разрешено тартканга. Эми уруксат, э? Бияктачы, биякта барбы? Все, мына съемка теперь разрешено аресте. Ооба, бүттү, чоң рахмат. Алдын ыргытыңыз, э? Кайра мегетеден чаптап коелу анан. Все, жакшы тургула.